Туугандар, биз күткөн күн келди. Биздин дагы батабыз Кудайга жетиптир. Москва шаарында атайын мигранттар эс алуучу, чоң эс алуучу борбор, Сары Челек банясы ачылды. Мына ушул сиздер көргөндүн баардыгы бир гана Сары Челек банясында жана баасы 1000 рубль. Сиздер көргөндүн баардыгы мына ушул 1000 рубльдин ичине кирет. Бильярд жана тамак аштан сырткары. Эң жагымдуусу, достор, 24 саат бою иштейт. Андан дагы жагымдуусу, таксисттер үчүн парковка аябай кенен. Тактап айтканда, 2000 машина келсе дагы уялбай батып кете берет. Андыктан, туугандар, келесиздер, кечпи, эртеби, тамак ашты жеп, бильярдтан ойноп, бассейнге түшүп, эс алып, кирип, уктап, эртең менен туруп, дагы минималкаларды тергени чыгып кете бересиздер. Анда эмесе эмне дейбиз, достор? Сары Челектен жолугушканча.